Бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө болуп жаткан саясий, экономикалык, экологиялык, технологиялык катастрофалардын аркасында билимдүү адамдардын тургандыгы өкүндүрбөй койбойт. Но ошондуктан бүгүнкү темабызда биз бала үчүн билим маанилүүбү же болбосо жакшы тарбия маанилүүбү деген маселеге токтолобуз. Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер, биздин ата-энелер мектебине кош келиңиздер. Урматтуу ата-энелер, оюңуздагы баланы эмес, баланын оюн тарбиялаңыз демекчибиз. Кыялыңыздагы балага эмес, баланын кыялына маани бериңиз. Таалим-тарбия жараянында өзгөчө ата-энелерди түшөлткөн эки маселе бар. Биринчиси, баланын билими, башкача айтканда репутациясы болсо, экинчиси анын таалим-тарбиясы. Дээрлик көпчүлүк үй-бүлөлөр баланын билими, башкача айтканда репутациясы туурасында бирдей пикирде. Кандай жол менен болсо болсун, балдарына жакшы билим берүүгө, жакшы билим алуусун эң башкы максат катары белгилешет. Ал эми экинчи маселеде, башкача айтканда таалим-тарбия, адеп-ахлак үй-бүлөлөрдүн күн тартибине азырынча кире электей байкалат. Анткени адамдар сапаттуу билим ансыз деле баланын адеп ахлактуу болушуна түрткү болот деп жаңылыш ойлонушкандыктанбы, же болбосо баланын материалдык келечегин моралдык баалуулуктарынан жогору коюшкандыктанбы, көпчүлүк учурда туура эмес кадамдарга барып алышат. Өлкөбүздө болсун, дүйнөлүк аренада болсун, жаңылыктарды карап олтурсаңыз, экономикалык жана саясий маселелердеги апааттардын көпчүлүк бөлүгүндө жогорку билимдүү адамдардын рол алгандыгына күбә болосуз. Мындай көрүнүш сапаттуу билим өзү гана адамдын тарбиялуу болушуна жетиштүү эмес экендигин көрсөтүп тургандай. Эгерде жетиштүү болгондо, Европа өлкөлөрү башта болуп, өнүккөн өлкөлөрдө бүгүнкү күндө адам тарбиялоо маселесинде мынчалык көп көйгөйлөр жаралмак эмес. Билим берүүнүн максаты балага кайсыдыр бир темада терең маалымат берип, ошол тармакта тажрыйбалуу адис чыгаруу болуп эсептелет. Ал эми таалим-тарбиянын максаты рухий жактан да, маалыматтык жактан да мыкты инсанды тарбиялоо болуп эсептелет. Көрүнүп тургандай, эгерде баланын билими жогору, репутациясы жакшы болсо, билим берүүнүн максаты орундалган болот деп айтууга болот. Бала жеке мугалимдерди жалдап окуйбу, курска барабы, үйдө өз алдынча окуйбу, өз алдынча китеп окуйбу, айтор эмне кылса кылсын, соңунда ал билимдүү, репутациясы жогору болсо, билим берүү өз максатына жеткен болот. Башкача айтканда, билим берүүдө иштин башы эмес, соңу маанилүү деп айтабыз. Ал эми таалим-тарбиянын соңку чеги жок, анын башталышы маанилүү. Эгерде сиз тарбия берүүчү катары таалим-тарбия процессинин башатында туура кадамдарга барбасаңыз, канча аракет жумшабаңыз, жакшы натыйжа ала албайсыз. Таалим-тарбия берүүнүн негизги критерийи катары жалпы адамзат кабылдаган туура эрежелер эсептелет. Алар динге, урп-адатка, маданиятка, укуктук нормативтерге тиешелүү жана башка эрежелер. Мына ушул эрежелер негиз алынганда гана таалим-тарбия туура жолго коюлат деген ойдобуз. Эскерте кетчү жагдайлар: жакшы окуй албаган, толук кандуу билим ала албаган, билим алууда ийгилик жарата албаган адамды биз тарбиясыз адам деп айта албайбыз. Башкача айтканда, ал адам тарбиясыз адам болуп калбайт. Ошол эле учурда жакшы окуп, билим берүү тармагында көптөгөн ийгиликтерди жараткан, репутациясы жогору, аябай чоң эл аралык сынактарга катышып орундарды алган адамдан бүгүнкү күндө биз адеп-ахлаксыздыкты, тарбиясыздыкты көрүп жатабыз жана көрүүгө болот. Андыктан жогорку билими барлардын баары эле тарбиялуу боло бербейт. Мына ошондой эле дагы бир эске алуучу бир жагдай: билимдүүнүн баарын эле тарбиясыз деп айтууга дагы мүмкүн эмес. Андыктан урматтуу ата-энелер, балаңыздын билиминен мурун тарбиясына көңүл буруңуз демекчибиз. Балаңыз жакшы окуп, күндө 5 деген баа алып келиши мүмкүн. Олимпиадаларда алдыңкы орундарды камсыздап,
sınaqtarda же болбосо жалпы республикалык тесттерде эң жогорку балдарды алып, билимдин туу чокусуна чыгышы мүмкүн, бирок адамдык сапаттарга ээ болбосо, таалим тарбиялуу болбосо, андай билимдин эч кандай пайдасы болбойт. Ошондуктан, урматтуу ата-энелер, баланын билиминен мурун тарбиясына көңүл бөлсөк демекчибиз. Саламатта калыңыздар.